Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Урматтуу мусулман бир туганым, дозок дагы бул Аллах Тааланын жараткан бир макулугу. Дозоктогу от дагы Аллахтын буйругуна моюн сунат. Эгерде Аллах Таала буйрук бере турган болсо, дозок паланча пендени күйгүзбөгүн, паланча пендеге өзүңдүн ысыгың менен, өзүңдүн жалының менен зыян бербегин деп буйрук бере турган болсо, дозок оту бул адамга зыян бере албайт. Өзүнүн ысыктыгы менен бул пендесин күйгүзө албайт. Кандай эле Аллах Таала бул дүйнөдө Ибрахим алейхиссалам отко ыргытылган кезде Аллах Таала буйрук берген. Кулна я нару куни барудан ва саламан ала Ибрахим. От Ибрахимге муздак болгон, ага салкын болгон, ага саламат болгон деген кезде ушундай чоң отко ыргытылган Ибрахим оттун ичинде сак саламатчылык менен чыгып келет. Алымдар айтышат, бардан ага муздак болгон деген. Эгерде Аллах Таала андан кийин саламан, ага саламатчылык болгон, ага салкын болгон деген сөздү кошпой турган болсо эле, анда Ибрахим оттун ичинде үшүп калмак дейт. Мына ушундай Аллах Тааланын буйругу менен оттагы Ибрахим алейхиссаламды күйгүзө албады. Мына ошол сыяктуу эле эртең кыямат күнүндө Сирот көпүрөсүнө барган кезде, дозокко барган кезде, дозоктон куткаруучу амалдар бар. Аллах Таала жанын пайгамбары бизге кабар берген кээ бир амалдар бар. Ким ошол амалдарды аткара турган болсо, дозок оту аларга арам болот. Дозок оту аларды күйгүзө албайт. Эгер Аллах Тааланын тагдыры менен дозокко кире турган болсо дагы, ал дозок оту аларга күйгүзбөй, аларга салкын болот. Мына ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым, биз пайгамбарыбыз өзүнүн хадистеринде убада берген амалдарды шашып аткарайлы. Ким паланча амалды кыла турган болсо, дозок отуна күйбөйт. Ким паланча амалды аткара турган болсо, Сирот көпүрөсүнө чагылгандан тезикте өтөт. Ага от зыян бере албайт деген амалдарды уккан кезибизде биз ага шашылып, ага жакшылап көңүл коюп, жакшылап маани берип, ага жалкоолук кылбастан тырышып аткарышыбыз керек. Кандай бизге оор болгон болсо дагы аткарып коюшубуз керек. Албетте бизге кабар берген амалдар өтө жеңил. Ал эми жеңил болгонуна карабастан биз адан гафилеттүү боло турган болсок, эртең кыямат күнүндө зыянга учураганыбыз, эртең кыямат күнүндө отко күйүп кыйкырганыбыз, бакырганыбыз бизге эч нерсе пайда бербей калат. Ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн бул дүйнөдө кайсыл амал бизди дозок азабынан куткарат, кайсыл амал бизди Сирот көпүрөсүнөн эсен аман өткөрүп коет, мына ошону эртерээк билип, мына ошого бекем болойлу жана ал нерсеге аракет кылайлы. Мына ошондон бүгүнкү 14-чү амалыбыз бул хуснул хулук маннас. Адамдар менен жакшы кулк мүнөздөнүү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ала ухбирукум биман юхаррам алан-нар ау биман тахруму алейхин-нар." Мен силерге кабар берейинби дейт. Дозок оту кимге арам болору тууралуу, же ким дозок отуна арам болору тууралуу силерге айтайынбы дейт. Анда угуп туруңуз, урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге айтып атат. Дозок оту кимге арам болору тууралуу. Ким дозок отуна арам болору тууралуу Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүн кайталап, бекемдеп айтып атат. Ким дозокко арам болот, дозок кимге арам болот деп сөзүн кайра кайталап, бекемдеп айтып атат. Биз жакшылап кулак төшөп угайлы. Пайгамбардын сөзүн улап айтат: "Ала кулли карибин хаййинин сахлин" дейт. Адамдарга жакын биринчи мүнөзү, хаййинун жумшак мүнөздүү, экинчиси сахлун мамилесинде жеңил дейт. Демек биринчиси адамдарга аралашкан, адамдардан текеберленип, өзүн менменсинип, паланчаны тоготпостон, текеберленип адамдардан аралашпастан, муктаж адамдар, кедейлер отурган жерге отурбастан, мен ордум башка жерде деп текеберленген адам бул момун сыпатынан эмес экен. Бул адам эртең дозокко түшүп калып коркунучу бар экен. Тескеринчеси кариб, адамдарга жакын, адамдарга аралашкан, бечараларга аралашкан, муктаждарга аралашкан, туугандарына аралашкан, досторуна, жакшы досторуна аралашкан, ата-энесине аралашып жардам берип турган биринчи ушул адам экен. Экинчиси хайин дейт. Бул жумшак мүнөздүү. Кылган мамилесинде адамдар менен боорукердик менен мамиле кылат. Өзүнө каалаган жакшылыкты аларга дагы каалайт. Мына ушул. Үчүнчүсү сахлун. Мамилесинде жеңил. Эгер
алды сатты кыла турган болсо жеңил мамиле кылат. Эгер карыз ала турган болсо ал менен жеңил мамиле кылып кайра кайтарып берет. Же кайсы бир адам менен кандай мамиледе отурган болсо мамилесинде сылык сыпа ал менен жеңил мамиле кылат. Ал менен мамиле кылаткан адам кыйналбайт. Ал менен мамиле кылган адам кайра дагы ошол адам менен мамиле кылгысы келип калат. Ошол адамдан үзүлүүнү каалабай калат. Мына ушул 3 сыпат. Башка бир риваятында айтат: "Хуррим алан-нар", дозок отуна арам болду. "Куллу хаййинин", ар бир жумшак мүнөздүү дейт. Бооркер адам. "Лайин", бул дагы жумшак мүнөздүү, бооркер адам. Адамдарга жакшылык каалаган адам. "Сахлун", мамилесинде жеңил, "Карибун минан-нас", адамдарга жакын, аралашып жүргөн адам деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге айтып берет. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, жакшы кулук мүнөздө болуштук бул дагы эртең биздин дозок азабынан сактап кала турган амал экен. Эртең сирот көпөрөсүнөн бизди эсен аман бейишке жеткирип коюучу амал жакшы кулук мүнөз экен. Ошондуктан биз кулук мүнөзүбүздү оңдойлу. Мен каттуу мунда деп адамдарды өзүбүзгө жакындатууну каалабастан, аларга коркос сүйлөөдөн алыс болойлу. Жана ошол адамдар мамиле кылган кезде жылуу жумшак мамиле кылайлы. Канчалык кыйын болсо дагы, канчалык бай болсо дагы, канчалык аброюңуз болсо дагы адамдар менен жакшы кулук мүнөздө мамиле кылууга аракет кылыңыз. Албетте бул кылган кулук мүнөзүңүз сизге эртең пайдаңызга кайтат. Эгер жакшы кулук мүнөз кылбай турган болсоңуз, эртең кыямат күндө чоң бир жакшылыктан куур калып каласыз. Албетте мындан сырткары дагы жакшы кулук мүнөздөрдүн фазилети аябай көп. Мына ошол фазилеттерден бири эмне экен? Пендени эртең кыямат күнү дозок отунан сактайт экен. Эгер дозокко кирип кала турган болсо дагы, дозок оту бул жакшы кулук мүнөздүү адамды күйгүзө албайт. Бул жерде биз 3 эле жакшы мүнөздү эскерип өттүк. Мындан сырткары дагы шариятыбыз көргөзгөн аябай көп жакшы кулук мүнөздөр бар. Мына ошо менен мүнөздөнгөнү пенде аракет кылышы керек. Ким аракет кыла турган болсо, Аллах Таала мына ошол нерсеге жардам берет. Мен ушундаймын да, андай боло албайм деген шайтандын азырыгынан биз алыс болуп аракет кыла турган болсок, Аллах Таала мунун соон берип коерет. Аракет кылгандан кийин дали боло албай турган болсок, Аллах Таала ошонун соон берип коерет. Бизден аракет болбой турган болсо, ошонун соон эргеше беребиз. Адам ушундайбыз, кээде унутабыз, кээде жаңылышып калабыз. Ошого өзүбүз оңдогону биз аракет кыла беришибиз керек. Канчалык жаңылсак дагы кайра дагы башынан оңолоюн, мамилемди чындайын деп биз тууган урук менен, достор менен жана башка жакын инсандар менен мамилебизди чындаганы, алар менен жакшы кулук мүнөздүү мамиле кылганы аракет кылайлы. Андан кийинкиси кыздарды багып, чоңойтуп, эрезеге жеткириштик. Мына ошол кыздар эртең кыямат күнүндө дозок отунан тосмо болуп берет. Өзүнүн атасына, өзүнүн апасына. Эгер ата апасы жок болуп турган болсо, аны чоң энеси же чоң атасы карай турган болсо, же аны тайнеси же тайтасы карай турган болсо дагы, ошол кызды багып чоңойто турган болсо, ал бир кыз болсун, 2 кыз болсун, 3 кыз болсун, канча кыз болсун, ошону багып, ким ошол кыздарды багып эрезеге жеткирип чоңойто турган болсо, мына ошол кыздар ошол адам үчүн кыямат күнүндө тосмо болуп берет. Ал сиздин кызыңыз болсун, же сиздин карындашыңыз болсун, же болбосо кимдир бирөөнүн сиңдиси болсун, ал ошол кыздар эрезеге жеткен болсо, ошол адам ошол кыздарды жакшылап карап, жакшылап ишиндирип, кийиндирип, чоңойткон болсо, жакшы тарбия берип, эртең кыямат күнүндө мына ушул кыздар дагы дозок отунан сизге тосмо болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен уптулия би шейин минал банати сабара алейхинна, кунна лаху хижабан минан нар." Кимге Аллах Таала кыз берип, мына ошол кыздын кандай гана бир машакатын тартпасын дейт, ошого сабыр кыла турган болсо, эртең кыямат күндө ушул кыздар ан үчүн тосмо болуп берет деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен кана лаху саласу банатин фасабара алейхинна." Кимдин 3 кыз боло турган болсо, ага сабыр кылып, аларга атамахунна ва сакахунна ва касахунна мин жиддатихи. Аларды ичирип, аларды кийгизип, өзүнүн күчү менен чоңойто турган болсо, күннө лаху хижабан минан нар яумал кыяма. Кыямат күндө алар үчүн дозок отунан
тосмо болуп келет деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай айтат. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул кыздуу болуштуктун фазилети шариятыбызда өтө бийик. Мына ушул фазилеттерден бири, эгер сиз кыздарды багып чоңойто турган болсоңуз, жакшы адеп акылак берип, жакшы тарбия берип, жакшы кийиндирип, ичиндирип, карап чоңойто турган болсоңуз, мына ушул кыздар эртең сиздиге тозок отунан тосмо болуп беришет. Тозок отунан сизге шафаатчы болуп беришет. Бул нерсеге пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде бизге убада берип атат. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Лайса ахаду мин уммати яулу саласа банатин ау саласа хаватин." Мен үммөтүмдөн кайсы бир адам дейт, 3 кызды бага турган болсо дейт, же 3 карындашын бага турган болсо, фа юхсину илейхинна, аларга жакшы мамиле кыла турган болсо, аларды урушпастан, сөкпөстөн, көңүн ортпастан, кыздай жакшылап тарбия берип чоңойто турган болсо, илля кунна лаху ситрон минан нар. Кыямат күндө мына ушул кыздар алар үчүн тозок отунан ситр, тосмо болот деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге баяндап берет. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, албетте биз кыз багып жаткан кезибизде, же уул багып жаткан кезибизде мына ошолорду жакшы ниетте бага турган болсок, чын ихлас менен бага турган болсок, эртең ушулар чоңоюп элге кызмат кылат, жерге кызмат кылат, динге кызмат кылат деп ушинтип жакшы ниетте аларды дагы бага турган болсок, ушуларга берген нерсем садака болсун, ушуларды адал жол менен багайын, ушулар жакшы тарбия берип чоңойтойн деп инсан аракет кыла турган болсо, Аллах Таала буларды эртең кыямат күндө тозок отунан тосмо кылып коет экен. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, момун адамдын жасаган эч бир амалы текке кетпейт. Эгерде ниети түз боло турган болсо эле, сиз эртең менен чыгып кеткен болсо жумушка, өзүңүздүн үйүңүздөгү бала чакаңызды багам деп, мына ошол нерсе сиз үчүн садака болот. Мына ошол нерсеге сиз сооп аласыз. Эгерде ошолорду багам деп сиз каза болуп кала турган болсоңуз, адал жолдо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, бул ошол шахиддин катарына болот деген. Шейттердин катарына кошулат деген. Кимде ким үй бүлөсүн адал жол менен багам деп каза болуп кала турган болсо, ошол себептүү анда бул шахиддердин даражасына жетет деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге кабар берген. Мына ушу менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.